Азыр болса мына экинчи жуп 57 килограмм салмак чендиринин бирдигинде мушкерлер Саид Жапар Бакиров жана ошондой эле Бактыбек Марсбек уулу. Саид Жапар Бакиров сиздердин назарыңыздарда. Ал эми анын атаандашы көк муштан чыккан Бактыбек Марсбек уулу. Ему 19 лет. Победитель WF Selection, третий. Мастер спорта ББМ Исправил. Профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Команда Кочхор, Шапак. Встречаем. Марсбек уулу! Бактыбек! Да, Марсбек уулу. Бактыбек, сиздердин назарыңыздарда. Болду мына ушул эки мушкер эми 57 килограмм салмак чендиринде күч сынашат. Экөөнүн боюнун узундугу бирдей, экөө тең 1 метр 70 сантиметр. Жана кызыл бурчтан чыккан Саид Жапар Бакиров, ал мына мүнчолок шымында да кызыл өңдөрү бар, ал эми кара кийимчен Бактыбек Марсбек уулу. Саид Жапар Бакиров Рамазан Никрамазановтун шакирти, 1996 жылы төрөлгөн, 22 жашта. Жана ошондой эле ал эрежеси эрүш боюнча спорттун чебери, буга чейин бир беттеш өткөрүп анда жеңишке ээ болгон, жана жеңилүү узасын азырынча тартып элек, тең чыгып да көргөн эмес. Анын атаандашы Бактыбек Марсбек уулу 3 жашка кечүү. Саид Жапарга караганда 1999 жылы туулган, андыктан азырынча ал 19 жашта болгону азыр мына сол тизе менен атаандашын жерге басып алганга аракет кылды. Саид Жапар Бакиров, Рамазан Никрамазанов бул Горец спорт клубунда машыктыруучу, өзүнүн командасы бар. Мына ошол Горец спорт клубунда машыккан Саид Жапар Бакиров азыр атаандашын да жерге жаткыруп алып, ошол жерден аракет көрүүнү туура көрүп атат. Ал учурда Бактыбек Марсбек уулунун машыктыруучусу Байыш Ашымов, ал валютудо боюнча спорттун чеберлигине талапкер, панкратион боюнча спорттун чебери. Жана ошондой эле WF Selection 3 турнирінде жеңишке ээ болгон. Бул дагы эрежеси эрүш боюнча спорттун чебери. Азыр 19 жашта экенин эске ала турган болсок, келечекте кыргыздын желегин далай жерде желбирете турган мушкерлерибиздин бири дал ушул Бактыбек Марсбек уулу деп айтсак болот. Азыр мына далысы менен жерде жатканына карабастан, Саид Жапар Бакировтун таасирдүү соккуларды өткөрүп алган жок. Жана азыр мына буту менен бет талаштырып бир сокку узатканга аракет кылып көрдү. Эгерде андай сокку таамай тие турган болсо, терең нокаутка кетип калышы деле толук ыктымал болчу. Бирок ошого карабастан, Саид Жапар Бакиров өзүнүн ыңгайлуу позициясын дагы деле кармап турат. Торду кармаганга уруксат жок. Аны мына ортодогу калыс жакшылап байкап турат. Бул абалдан эми бир жакшы упай алып келе турган аракет көрө алчу да эмес десек жок, андай эмес. Кайрадан эле ошентип ары бери жулкунуп атып, кайрадан ыңгайлуу позицияны ээлегенге аракет кылып атат. Жана бут менен ушул жерде муунтуп, атаандашты муунтуп кете турган ыкма бар, бирок аны Бактыбек Марсбек уулу аткара албай, ал үчүн бир бутту атаандаштын бир колунун өйдө жагынан алышы керек эле. Мына ошондо бир колду кошуп, моюнду кошуп туруп муунтуп кетсе, мына үч бурчтук ыкмасы менен жеңишке жеткенге мүмкүнчүлүк болмок. Ал учурда биринчи раундтун акыркы 2 минутасы калды. Бир топ сапаттуу беттешти эки мушкер өткөрүп атат. Эми Горец спорт клубу деле сапаттуу мушкерлерди дайыма даярдап келет. Ошол эле Бактыбек Марсбек уулу болсо, ал Кочкор Кочкордон болот өзү. Мына дал ушул жакта ийгиликтүү машыгууларын өткөрүп жүргөн, андыктан дал ушул WF 59 Pro Fight 24 турнирине эки мушкер тең өтө жакшы даярдангандыгы
ушыл жерде байқалып тұрады. Қимыл әрекеттер дейірлік профессионалды деп айтсақ болады. Ешқандай қаташылықты екі мушкеттен азырынша кетірелік. Жена мына ушинтип удал ушул позиция. Ого, азыр мына карап көрүңүздөр. Буга чейин бир рет мына ушинтип атаандашым үстүнө жатып кетти эле. Азыр болсо ал аракет иш жүзүнө ашпай калды. Муунту ыкмасына түшүп калышы ыктымал болчу. Бирок азыр ыкма бир аз таза эмес. Же муунтуп жеңип кете алат болду экен. Өтө кыйын. Көп күч сарптоо менен башын чыгарып кетти дагы. Бир чоң баледен азыр Шынтепна Саид Жапар Бакиров кутулуп кетти. Эми ошонун эсесин соккулар менен чыгаргысы келет. Бирок сокку узатууга дагы мүмкүнчүлүк берген жок. Чыныгы жүйжитсунун өкүлү сыяктуу. Азыр Бактыбек Марсбек уулу өзүн өтө жакшы ушул партерде алып жүрдү. Азыр бөйрөк талаштырат. Такыр мына аягы жок соккуларды узатып атат. Өтө кубаттуу эмес, бирок бул дагы өзүнүн таасирин бериши толук ыктымал. Биринчи раунд аягына келип жетти. Бири бирине шай келген эки мушкер мына экөө чогуу чыгып аттагандын сыртында секунданттарынын кеңешин уккандан кийин албетте бир аз демин басып алып кайрадан экинчи раундда бири бирине каршы беттешет. Экинчи раунд башталды. Жана азыр Өмүрбек Уралбиев ушул калыстар, каптал калыстары даярбы деп аларды бир сыйра карап туруп андан кийин беттешти баштады. Чындыгында каптал калыстары алар өздөрүнүн жумушун кылып атат дагы. Эгерде гонг акыркы гонг жаңырганга чейин жеңүүчү аныкталбай калса, дал ошол каптал калыстары чындап жумушка киришет. Жана ошондой эле каптал калыстарынын катарында Вефтин мушкери Ринат Саякбаев дагы бар экен. Эсиңиздерге салып коелу, ал улуттук деңгээлдеги калыс. Буга чейинки кайсыл бир турнир так эсте жок. Ушул Вефтин бир селекшн турнири болчу. Ошондо ал калыстык ушул октагондун ичинде калыстык кызматты аткарган учурунда эле көргөн элек. Менин оюмча Каркырада болгон турнир эле мына ошондо Ринат Саякбаев ортодогу калыстык кызматында аткарган. Азыр ал каптал калыстарынын катарында. Ошондой эле Жакшылык Байтереков бар. Ал дагы улуттук деңгээлдеги калыс. Ошондой эле Адамалы Осмоналиев. Ушул үч калыс бүгүнкү беттеште каптал жактан тейлеп жаткан учурок. Азыр болсо эки мушкер ушул жерде партерде иштеп аткан учуру. Бири бирине сокку узатканга азырынча мүмкүнчүлүк жок. Себеби кайрып кетүү, муунтуп жиберүү ыкмалары ишке ашып кетиши толук ыктымал. Ошондуктан эки мушкер тең биринчи кезекте катаачылык кетирбөөгө аракет кылып атат. Андан кийин гана чабуулга чыгып, биринчи коргонуу, андан кийин гана чабуул. Мына ушул прагматикалуу беттешти биз эки мушкердин аткаруусунда көрүүбүз. Сапаттуу жана бир топ мындай интеллигенттүү беттешти өткөрүп атат десек болот. Андыктан бул мушкерлердин алыска барары толугу менен ишке ашы ыктымал. Дал ушундай азыркы учурда эл аралык деңгээлде жаңы гана турнирлерди өткөрүп аткан беттештер өткөрүп аткан бул мушкерлер, демек алдыңкы эгерде ден соолук болсо албетте бир 10 жыл ичинде өтө чоң дүйнөлүк ири турнирлерде жеңиш алып келет деп ишенсек болот. Баш сөөктү көздөй соккуларды узатууда. Албетте мына ушул соккулар өтө таасирдүү, айрыкча мына сол колу. Бул жерде Бактыбектин сол колу толугу менен мына коргонууга жарабайт. Ошондуктан анын сол тарабы ачылып калды дагы. Дал ошол жактан мына Саид Жапар Бакиров бир нече соккуларды узатты. Мындай абалды идеалдуу колдонгон албетте Хабиб Нурмагомедов. Ушинтип атаандашын жерге басып алган учурда анын бир колу сокку узатканга мүмкүнчүлүк берет. Атаандаш болсо дал ошол сокку узата турган жагы ачылып калат.
Да, ошол ыкманы дээрлик идеалдуу болсо дагы ошол бир топ ошого жакын азыр аракеттерди көрдү. Атаандаштын сол колун бут жагына алып келип туруп, ошол жактан кармады дагы бет талаштыра. Сол жак жагына уламдан улам сокуларды узатты. Ал мезгилде экинчи раундтагы соңуна жакындап келе жатат. Бактыбек болсо өтө көп убактысын мына партерде жатуу менен өткөрүүдө. Эми бул ирет Сайт Жапар ушул кирип келгенге башкача ыкманы колдонду. Буга чейин секирип кирем деп айланып кетип атаандаштын астында калып кала жаздады эле. Азыр болсо эми бир аз жакшы туура кыймыл аракетти жасаганга мүмкүнчүлүк болду. Мойнун алдырып койгон, бирок муунту ыкмасын азыр Бактыбек колдонбойт. Чындыгында азыр мына биз Сайт Жапар Бакировдун ушул Хабибдин беттешти өткөрүү ыкмасын иш жүзүнө ашырганга аракет кылып жатканын көрсөк болот. Мына каптал жакка өтүп туруп, азыр дагы бир жерден ушундай бир ыңгайлуу атаандаштын бети ачылып кала турган бир ыңгайлуу позицияны ээлеп алгысы келип атат. Мына караңыздарчы, бет талаштыра, дагы бир сокку узатылды. Жана менин жеке пикиримде упай жагынан Сайт Жапар Бакиров албетте алдыда бара жатат. Эгерде беттеш соңуна чыгып кала турган болсо, азыр ушул жерден муунту ыкмасын колдонсо болот. Бирок аны иш жүзүнө ашыра алган жок, бир аз чарчап чала баштадыбы, атаандаш артка өтүп кеткен учурда дайыма ыңгайсыз. Беттеш соңуна чыкты дейт. Негизинен президент спортивного клуба Тайланд. Бул жерде ортодо бир раунд артта калып калган. Так, с обытом бою. Решением главного судейского столика боевая ничья. Беттеш ошентип мына тең чыгуу менен аяктады. Сайт Жапар Бакиров биз көргөн ошол эки раундун жыйынтыгы боюнча албетте ал бир топ өзүн активдүү алып жүрдү эле. Бирок Бактыбек Марсбек уулу аягына чейин чыдады. Мына ошентип бул беттеш жеңүүчүнү аныктаган жок. Биз эки мушкерди тең, Сайт Жапар Бакировду дагы, Бактыбек Марсбек уулун дагы ошол ийгиликтүү